Жашоодо ар кандай окуялар боло берет эмеспи? Ар бир адамга жараткан ар түрдүү сыноолорду берет тура. Эгерде ошол сыноолорду жеңип чыксак гана келечегибиз жакшы болот. Бүгүнкү каарманыбыз башынан өтүп жаткан оор сыноолорду эл менен бөлүшкүсү келип, WhatsApp аркылуу төмөндөгүлөрдү айтып берди. Анда кеп башынан болсун. Атым Мирбек. Үй бүлөдө 3-1 тууганмын. Байкем, иним жана мен. Нарын областында төрөлүп өсүп, шаарга чоң окуу жайлардын биринде окуп, аны аяктаган соң өзүмчө бизнес ачкам. Кудайга шүгүр, бизнесим жакшы болуп, алдыга карай умтула баштагам. Университетке келгенде эле группалаш кызым экөөбүз бири-бирибизди жактырып, ушул кезге чейин кыз-жигит болуп сүйлөшүп жүргөнбүз. Буйруса күздө үйлөнөм деген максаттарды коюп, жаңы жыл күнү сүйгөн кызымды ата-эне менен тааныштырып келгем. Кудай жалгап, сүйгөнүм үйдөгүлөргө жагып, баары мени колдой башташты. Экөөбүз алан сайын бакытка бөлөнүп, күндө бири-бирибизди көрбөсөк сагынып, мамилебиз баштагыдан да ысык боло баштады. Ошондой бактылуу күндөрдүн биринде айылдан мага телефон чалышып, батыраак айылга келип кал дешти. Жүрөгүм бир нерсени сезгендей лакылдап, эртерээк айылга жетсем экен деп бараттым. Барсам үйдүн алдында бооз үй тигилип, элдин баары аны тегеректеп ыйлап жатышыптыр. Көрсө улуу байкемдин көзү өтүп кетиптир. Ашказаны ооруп жүрчү экен, аны эле салбай жүрө берип, анысы күчөсө да эч кимге айтпаптыр. Көргөн көзүмө ишенбей үйгө кирдим. Байкемдин кичинесинен багып өстүргөн, аны жанындай көргөн, буту жакшы баспаган, карып калган чоң энем бар. Кирип барсам эле чоң энем байкең жеңең менен 2 баласын сага таштап кетпедиби деп ыйлады. Аны коштоп жанындагы туугандарыбыз да ошол сөздү айтып ыйлашты. Жеңем менден 3 жашка кичүү, байкемдин бир баласы 3тө, бирөөсү боюнда бар болчу. Анда өзүмө келе албай жаткан кезим эле ал сөздүн төркүнүн түшүнгөн да эмесмин. Ичимден байкемдин балдарын коркулбай багышканга жардамдашам деп коем. Ошентип байкемди жайына берип, арадан бир канча күн өткөндөн кийин туугандар баары чогулушуп мени чакырып, байкеңди канча ыйласак да кайрып келе албайбыз. Жеңең да ай күнүнө жетип калды. Жакында төрөйт. Байкеңдин балдарына башка бирөө ата болуп бере албайт. Келин да биздин өз кызыбыздай болуп калды. Ошондуктан Мирбек, сен жеңеңе үйлөн, шаштырбайбыз, жөн гана жакшылап ойлон дешти. Бул сөздөрдү укканда гана мага башында эмнени айтышканын түшүндүм. Башым маң болуп катып калдым. Эмне деп жооп беришти билбейм. Унчукпастан эшикке чыгып кеттим. Атты минип алып чаптырып кете бердим. Бир маалда талаага келип калыпмын. Аттан түшүп деп бакырып алдым. Эмне кылам? Жок десем чоң энем байкемдин балдарын ойлой берип, алда өлүп кетсечи. Жеңем да жаш, турмуш куруш керек. Ал турмуш курса, анын жаңы күйөөсү балдарына өз атадай болбой кордосочу. Балдарды биз багып калсак, алар апасын сагынып куса болушат. Макул болуп үйлөнсөм кантип жашайм? Өзүмдүн сүйгөнүмдү кантип таштайм? Ал экөөбүз алдыга койгон максаттарыбыз ишке ашпай, келечекте элестеткен бактылуу күндөрүбүздүн бирин да көрбөй, 2 башка жолго түшөбүзбү? Эмне кылам деп кыйкырып алдым. Акыры ойлоно берип үйлөнбөйм. Жөн гана байкемдин балдарын жакшылап багууга аракет кылам деген чечимге келдим. Үйгө бардым да жообумду айттым. Алар кайра эле дагы бир жолу ойлонуп көрүүмдү өтүнүштү. Ошентип арадан убакыт өтүп, жеңем да көз жарды. Бала төрөлөрү менен эле медайым мени баланын атасы деп ойлосо керек. Ымыркайды мага карматып, ата болушуңуз менен деп жылмайды. Эмне деп айтышты билбей эле баланы колума алдым. Ушуга чейин жаңы төрөлгөн наристе таттуу болорун сезбептирмин. Чындап эле балалуу болгондой сезим болуп, өзүмдү бактылуу сездим. Ушундай балага менден башка ким татыктуу ата болуп бере алмак эле? Балдар үчүн жеңеме үйлөнөм деген чечим кабыл алдым. Эми ал чечимди сүйгөнүмө айтыш керек эле. Айла жок ичимден сыздап турсам да, кабыл алган чечимимди сүйгөнүмө айтыш үчүн шаарга келдим. Адаттагыдай эле күндө жолукчу парктан жолуктук. Ал мага боор ооруп көңүл айтып жатты. Мен болсо чечимимди кантип айтаарымды билбей, аны көргөндө кайра жеңеме үйлөнгүм келбей жатты. Акыры кыйналып жатып айттым: "Байкушум, сүйгөнүм менен." Буркурап боздоп ыйлады. "Жеңең күйөөгө тие берсин. Балдарын биз багалычы, сөз берем. Өз балдарымдай багам. Азыр заманбап жашоого. Ушундай кантип болсун" деди. Айтор экөөбүз кучакташып алып көпкө ыйладык. Акыры канча кыйналсак да экөөбүз 2 бөлөк жолго түшүүнү чечтик. Сүйгөнүм менен сыздаган боюнча кош айтыштым да бизнести досума убактылуу тапшырып, кайра айылга келдим. Мен келгиче үйдөгүлөр жеңемди да көндүрүп коюшуптур. Ошентип канча кыйналып турсак да жеңем экөөбүз тең балдар үчүн деп баш коштук. Бирок бир бөлмөдө уктаганыбыз менен 2 башка жатабыз. Жеңеме жоломок тургай, колунан кармагандан да тартынам.
Акыркы күндөрү жүрөгүм кысылып, жашоом кызыксыз өтүп жатат. Бир гана бизди алаксыткан кичинекей наристелер. Ошолордун ар бир кылыгына кызыгуу менен ар бир таң атып күн батат. Алдыда бизди кандай келечек күтүп турат, аны бир гана Аллах билет. Менин жашоом жөнүндө окугандан кийин ар бир адам келечегин туура нукка буруп жашайт деген ойдомун. Сиздер да ой пикириңиздерди комментарийге калтырыңыздар. Home, no more home to me, whither must I wander? Hunger my driver, I go where I must. Cold blows the winter wind over hill and heather, thick drives the rain, and my roof is in the dust. Loved of wise men was the shade of my roof tree. The true word of welcome was spoken in the door. Dear days of old, with the faces in the firelight, kind folks of old, you come again no more. Home was home then, my dear, full of kindly faces. Home was home then, my dear, happy for the child. Fire and the windows bright glittered on the moorland. Song, tuneful song, built a palace in the wild. Now when day dawns on the brow of the moorland, lone stands the house and the chimney stone is cold. Lone let it stand now, the friends are all departed. The kind hearts, the true hearts that loved the place of old. Spring shall come again, calling up the moorfowl. Spring shall bring the sun and rain, bring the bees and flowers. Red shall the heather bloom over hill and valley. Soft flow the stream through the even flowing hours. Fair the day shine as it shone on my childhood. Fair shine the day on the house with open door. Birds come and cry there and twitter in the chimney, but I go forever and come